Өлкөдө суу ташкындарынын алдын алуу аракеттери февраль айынан эле башталган. Сел жүрүү коркунучу бар аймактардын 85% Ош, Баткен, Жалал-Абад облустарында жайгашкан. Көгөр дарасында Көгөр дарасынын нугун ынтымак айылынан Ош, Бишкек автоуна көпүрөсүнө чейинки аралыктагы аралыкта жеке ишкерлердин кум шагалды ирээсиз көп алып казып алгандыгын кесепетинен тосмолордун фартуры ачылып тосмолорду бузула баштаган. Ошол тосмолорду бузулган тосмолорду калыбына келтирүү жана Көгөр дарыясынын нуун калыбына келтирүү максатында Жалал-Абад областы сел жана суу ташкынынан коргоо бөлүмү тарабынан 5 дана астана курулган. Быйыл өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалык базасы жакшырып, кырсыктардын алдын алуу иштерин жүргүзүүдө мыкты шарт түзүлдү. Кооптуу аймактарда жашаган тургундар куткаруучулардын жумушуна ыраазы. Жаз мезгилинин айынан суулар көбөйүп, жаанда көп жаап, сайдын жээктерин жээлеп кетип, анан кийин мен 112'ге чалып, эки балдар келип, тосушуп, тосмолордун баарын тосуп, азыр рахмат деп айтам бул балдарга. Ушунча биз сайдын жээги болуп коркунучтуу болуп бир кичине коркконубуздан чакырып баарын азыр жакшы. Рахмат айтам ушул балдарга. Ош облусунун аймактарында да селдин алдын алуу иштери кызуу жүргүзүлдү. Мисалы Өзгөн районунун бул Большевик айылында жыл сайын дал ушул коктулардан каттуу жамгыр жааган учурда айылга сел келет. Былтыр эле 56 турак жайды каптап адам өмүрүн алган учур катталган. Быйыл селдин алдын алуу максатында дал ушундай дамбалар казылып жээктери бекемделди. Узундугу 10 чакырым болгон каналдын эки жеринде кудук казылып, эми жээктери бир жума аралыгында бетондолот. Селдин күчүн жоготот мына чаша, бул жалып келген күчүн жоготот дагы, ылайкалардын баардыгы ушунда калат. Будан тунуп барганы кийинки чашага түшөт да, дагы ылайкалар калат да, таза суу анан мындайынан кетип латолго образный болуп жасаганбыз анан дамбаны. 5 метр болсо 4 метр жеринен латолго образный кылганбыз. Ошол Атага образный кылып быйылкы жылы 10 тонна цемент, 100 штук сеткамак бөлүнүп бере турган болуп атат. Поставщик алып келип, айыл өкмөткө өткөзүп берет. Анан бул алдын алуу иш-чараларына негизинен дагы айыл өкмөт тарабынан дагы, бейөкмөт уюмдар тарабынан дагы чогуу иш-чаралар жүргүзүп келебиз. Большевик айылынын тургундары жыл сайын жаз айларында жамгыр жааган учурда жүрөк заада болуп турушат. Кечеги жааган жамгырларда кокту колоттон түшкөн суу канал менен гана агып кеткенин айыл тургуну Акылбек Беккулов билдирди. Кы жылды да ушундай каттык сел болуп, бир жаш бала ушу мал кошкону барган экен, ошол селге туура келип калганда бир жаш бала өтүп кеткен ошодон. Жылдага караганда Кудайга шүгүр, быйыл сел деле келди, эми каналдарды бууп жабышкан экен, ошондон кийин сел келди, бирок жакшы канал менен эле кетти да. Баштагыдай эле каналдагы суу анан дагы көп суу болуп басып кеткен жок. Мына МЧСтен казыган дамбасы дагы кыйла жардам болду. Өзгөн районунда жалпы 18 сел келүүчү кооптуу аймак бар. Ал эми республика боюнча кырсык болуу коркунучу бар делген 649 аймак аныкталган. Түштүктөгү 3 Жалал-Абад, Ош, Баткен областтарынын аймактарындагы дегиле ошо Кыргызстандын 7 областынын аймактарындагы кооптуу участкаларды жылдын октябрь, ноябрь айларында аныктап, ошолордун алгачкы кезекте аткарылуучу иш-чаралардын тизмеси деп коебуз. Жана атайын алдын алуу превентивдүү иш-чаралардын тизмеси деп ошого киргизгенбиз. Республика боюнча 649 объектине киргизгенбиз. Анын ичинен авариялык калыбына келтирүү жумуштарын аткара турган объектилер бар жана мына биздин СКБМ деп коебуз, алдын алуу жана кесепеттерин жоюу атайын иш-чаралары деп. Ошол объектилерде азыр иш кызуу жүрүп атат учурда. Алыскы Баткендин областынын аймагынан баштап бери карап түшүп келатышат. Азыр негизинен Алай району менен эле Каралжа району эки район калды окшойт Ош областынан. Анан Жалал-Абад областынан дагы алыскы наркы Алабука, Аксы райондору калып кетип иш жакшы жүрүп келатат. Азыр өзгөчө кырдаалдар министрлигинин материалдык техникалык базасы жаңы техникалар менен толукталып, жаңы техникалар ошол объектилерге чыгып, мындайча айтканда иш кызуу жүрүп аткан убагытта. Кыргыз гидромет апрель айы жаан чачындуу болорун эскерткен, ага байланыштуу тоо этектеринде жана тоолуу аймактарда сел жүрүү коркунучу сакталып турат.
Зыйнат Ибраимова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош облысы.